Салам, достор! Мурунку сабакта менин кесиптешим Сайкал заманбап санарип дүйнөсү тууралуу кыскача айтып берген. Бунусунда дагы мен өзүмдүн пайдалуу кеңештеримди силер менен бөлүшмөкчүмүн. Аты жөнүм Нуржигит. Анда эмесе кеттик. Азыркы заманбап дүйнөдө өзүбүздүн жашообузду, деги эле жумушубузда, окуубузда болобу, жеңилдетиш үчүн ар түрдүү гаджеттер, онлайн сервистер түркүн түстү толтура. Мисалы, өзүмдүн жашоом тууралуу айтып берейин. Мен эртең менен ойгонгондо, тамактангандан кийин, бети колумду жуугандан кийин өздүк календарымды ачам. Ал календарда өзүмдүн иштик күнүмдү кандай пландаштыргам, кайсы жерге барам, саат канчада барам, ким менен жолугам, ушул жөнүндө баардык маалыматтар капталган. Маанилүү жолугушууга бир саат калганда менин уюлдук телефонума кабар келет. Ошентип мен өзүмдүн иштик күнүмдү пландаштырам. Бул нерселер мага зарылы барбы? Зарылы чоң. Эмне үчүн дегенде, мен өзүмдүн убактымды так жана туура колдонушумду каалайм. Андан кийин пландаштырылган жолугушууга баруу үчүн мен ошол эле онлайн сервистерди, 2ГИС же Google картаны ачып, кайсыл маршрут кайсы жерге барарын тактайм. Ошол жолугушууга өз убагында баруу үчүн мен ар бир саатымды, ар бир мүнөтүмдү интернет аркылуу картадан карап, баамдап турам. Жолугушууда мен кесиптешиме көрсөтчү, айтып берчү баардык нерселерди өзүмдүн компьютериме киргизип туруп, ага көрсөтүп берем. Ал жолугушуудан чыккандан кийин өзүмдүн дагы бир башка иштериме же үй иштери болобу, ал жака баруу үчүн дагы мурункудай эшикке чыгып такси тосуп отурбай, кадимкидей уюлдук телефонумду ачып, таксиге буйрутма берип, жада калса төлөм акысын дагы накталай берип отурбай, уюлдук телефон аркылуу төлөп коем. Бул иш аракеттер бүгүнкү күндө ыңгайлуу гана эмес, коопсуз дагы болуп саналат. Жана да мени кызыктырган кайсыл бир суроолор болсо, бирөөдөн, кошунамдан же тууганымдан сурап отурбай, жөн гана Googleга кирип, ал жерден кызыктыруучу баардык маалыматтарды биле алам. Анда эмесе бул иш аракеттер менин бир гана күнүмдүн кичинекей гана бөлүгү болду. Кийинки сабактарда силер менен биргеликте биз санарип дүйнөсүндөгү жөндөмдөрдү сиз менен биргеликте үйрөнөбүз.